Келипсиз. Здравствуйте, Георгий. Очень приятно. Взаимно. Рады вас видеть. Приехал из Кыргызстана, мекендештер, снять репортаж про ваш ресторан и про вашу семью. Кожойкем квартирадагы жыттап эле: «Ай, Элиза, өлө сонун тамак жасайт экенсиң, сен ресторан ачышың керек экен», — деп айтып калчу да. Биздин кошуналарыбыз, чыныгы немистер, бизге жалоба жазып. Тилин жакшы билбейт элем. Негизи Кыргызстанда тилди окуганда китеп менен окуган, анан сүйлөшүп келгенде такыр башкача да. Бул жака келип кичине кыйналдым эле. Потому что многие, приходя к нам, они знают только имя Пиала. Ну, немцы говорят на свой манер, они.